Assalomu alaykum urmattuu telekoorchilar. Efirde sport mekindиги көрсөтүүсү бүгүнкү чыгарылышта. Ушинтеп Алатоонун арасында тынымсыз машыгуунун артынан Кыргызстандын желегин дүйнөгө желбиретип жүргөн биздин кыргыз мушкерлери жөндө сөз кылмакчыбыз. Мындайча айтканда Ихлас Ынтымак спорт клубунун мушкерлери жөндө. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Özümdün komandan küştü bolgonduktan men dagı şol köptögön jeñiştirge jetip atam. Şol komandanın negizinde da. Başla gettik. Türçöz. İşte işte türç. Burada boksta jürçüm de. 2007 başlagan boks. Şu 2007 başlap Kırgızdan Bişkek чемпионаттарын алчумун бокстан ошонун бияка конкреттонго чыгып калып ошо кызыгып карап ошонтип келип калдым бияка. Башталганда ушу бир жарым жыл бул ушул залда кылып анан Россияга барып ал жакта кылып ошо Россияда уруштурдук. Time to fight şunda turnirlerde köptön turnirlerde champion bol ayakta jakşı uruşturduk oşol jaktan anca östüyük bul jakka gelip anan bul jakta daerden şu Ынтымак Ихлас клубunda daerden profesyonelli boylorgo VF pro fight VF selection şuların champion bol şu rezultat Allah'a şükür şunçalık daerden az ile jılda şu jakşı ile hareketin arkasında ийликтерге жетишип атабыз дагы алла насип кылса дагы көптөгөн ийликтерге жетебиз деп аракет кылып атабыз. Эр урушту тандаган себеби бул мага жагат. Биринчиден өзү негизи эркин күрөш боюнча үчүнчү экинчи классымдан бери машык келгем. Бирден бир себеп ошо кызыгуум ошол UFC'нин бойлорун көрүп кызыккам. Эркин күрөш боюнча эл аралык турнирлерге айылдарда чыгып жүргөм. Айылдан 9-чу класска чейин, 9-чу класстан кийин шаарга келип окуп, бул жактан жакшы баягы эркин күрөштү жакшы өздөштүрө албай калдым. Сөздүн ачыгы. Bizden kulüp açılganıbızga 3 yıldan ötüp kaldı. Bizde mına maşık atkan 2 smena 6'dan 8 geçeyin, 8'den kiyinki bak. Вообще жалпы саны 50 бала maşık. Anın içinden bir de ta 15 tane bala çempiyon. Мисалы Кыргызстандын чемпиону болду. Көп-көп мына ESB деген чоң дүйнөлүк дүйнөгө таанылган организациялардан мушташып атат. Аябай жакшы чыгып атат. Биздин негизги максатыбыз кыргыз мамлекетинин желегин көтөрүш. Бойца из Кыргызстана Кубаныч Абдисалама. Вот он самый тот самый Кубаныч Абдисалам. 9 побед и 3 поражения в активе этого файтера. Очень опытный спортсмен. К своим 23 годам провел достаточное количество поединков. Кече, мына 15-чи слода Чечняда болгон ESBI MMA чемпионатынан бир бой утуп чыкты. 16 баланын ичинен 8 бала калды. Дагы 2 айдан кийин дагы ошо кийинки экинчи немеси болот. Ошондон утуп чыккан болсо уже выход финалга чыгып калат. Полуфиналга жетип калат да.
ушул жылы ушул жакшы утулбай жакшы жетишкенге жетишкен болсо, ушул жылдын аягында ESB'nin титулун алат деген жакшы үмүттөбүз. Победу техническим нокаутом одерживает боец из Кыргызстана Кубаныч Абдисалам. Клуб Интимак Бишкек. ESB деген бул менин билген маалыматым боюнча бул Чеченстандын организациясы, бул дүйнөдө 2-3 орунда турган чоң организация. ESB'ге ошол ошол Абдисалам уулу Кубаныч, Канат Келдибек, Кличкасы Кайманаты Тайсын деген балдар чыгууда. Бар кудайдан турбайбы. Анан өзүм ошо характерим бар. Өзүм характериме ошо баа берем дегендейчи. Кудай болсо ESB'ге барып ошо мушташып очкодон утулуп калгам. Сөзсүн ачыгы. Ошо 3 баражанын бирөөсү ошол да. Анан утулуп калып ошол жерден утулгандан кийин бонус берди да. Луси вечера деп. Ошо 5000 доллар алгам. Ошо чет жакта ошо шоолорду көп карайт экен да. Шердоом азыр могу азыркы акыркы бойду бул жылдын башында бир бой чыктым да. Ал Шердоко кирет кудай болсо, кире элек пока. А ага чейинки боюм бойлорум эмес 8-3 Шердоком, 8-3. Мен ушу бойлорумда эч боюмдан ушу 10 беттеш өткөздүм. Бир да боюмдан чарчап калып ушундай болгон эмес да. Мен ошо мурда атан айтканда мен ушу мени улуу байкелер көбүрөөк чуркаш керек дыханияны. Мен ошон үчүн постоянно бойго даярдан алдында жумасына 2 жол болсо 1 жолу ушу тоого чуркайм да. Дайындагыл! 2-ден! Кеттик! Катурак бостон жет. Катурак бостон. Бер. Чурка катурак 6000. Өткөр кенжебек. Баа орустар деле, дайстанстар деле баары эле мында бизге меме кылат да, там берип коюшат да. Эмне дегенде кыргыздын баяздары вносливый болот да бул жакта. Абасы да таза болгон үчүн бизде күч жагынан жакшы эле физика, баагы жагынан просто бизде опыт жок. Тоого чуркаганда биринчиден тоо деңиз деңгээлине бийик турат. Ал жакка чуркаганда баягы кислород бир аз азыраак жетип, нагрузка көбүрөөк болот өпкөгө. Кан айлануу ал жерде көп болот. Нагрузка белге, бутка негизи эле ошол мушкердин баягы демалуузу чыңалат, өпкө, жүрөк ошолор көп нагрузка келет ошолорго. Буттарга көп нагрузка келет. Ошол тоодо чуркоо менен балдар азыр биздин балдар Алатты Азамат. Жакшырак. Мелдеш 5 мүнөттөн болот профессиональный. Ошол 5 мүнөткө 5 мүнөттөн 3 раунд болот.
Eğer tütülünü boylar bolsa, alarga 5-tön 5 round bolot. Ошого даяр болуш керек. Мушкер ошого даяр болуп, өзүн машыгууларында ошол биз тренировка кылганда ошол бир приёмду отработка кылсак, же күрөштөк, же стойкадан иштесек 5 мүнөт иштейбиз, 1 мүнөт эс алабыз. То есть бул бойдогудай эле да. Бойдо да 5 мүнөт иштейсиң, 1 мүнөт эс аласың. Ошондой кылып иштейбиз. Ошон үчүн жеңилдиктер болот. Силерден отурасың, көрүнү. Он алганда кебирөө бербейт. Онч көрүн мен базасы. Ноутбукту алазын же болду. Отургузасын. Колуна нагыз көрөсүн мо жерде. Кара, берип айтал. Мо жерге аркага тартасың, аркага тартпаш керек. Наоборот алды гана алды. Алды. Колу сабы бол. Экинчиге ошол отургузгула. Колунан тартып, мына онда берип айтал. Үс үстүнө чыгып. Ринкке 8-ке киргенден кийин сага эч ким жардам бербейт. Ага чейин толук подготовка жакшы кылыш керек. Ал жакта уже сага жардам берген киши болбойт. Ал жакта ошо подготовканы карап, даярдыгын карап, кандай даярдык болсоң, ошо результат ошо 8-мөлктүн ичинде көргөзөсүң да. Тренировка кылыш керек. Канча тренировкада тер төксөң ошончо эме урушта жеңил болот дейт го. Ошондой эле тренировкада канча өзүн кыйнасаң урушта жеңил болот да. А тренировкада эптеп-септеп кылган тренировка бойдо да ошо эптеп-септеп утулуп калышы мүмкүн да. Ошо сыяктуу эле подготовка жакшы болуп атат. Усилина эки маал болуп атат. Агайлар жардам берип, байкелерибиз, досторубуз ушу профессиональный уруш жүргөн байкелер жардам беришип жакшы. Бир раунд пятнашки иштеп койгула, токко кол менен. Колго пятнашки. Колдорду ыргытып койгула, жеңил жеңил. Иштейбиз. Бош, бош. Жылып буттар менен оңго, солго. Көтөр, көтөр. Кетти, экинчи утту. Кыргыз. Таста. Эмнеге чуркагандан кийин чоебуз? Анткени чуркаганда кишидеги тарамыштар ысыйт. Ысыгандан кийин анан чоет. А мындай тарамыш ысый электе чойсо бул баягы чоюлбайт, анан ооруйт да. А эгер чойгондо кичине ысыгандан кийин да келет бир оору. Буттар ооруйт да, бирок ага чыдаш керек. Тарамыштарды чоюш керек, э? Тарамыштарды көбүрөөк чоюш керек да. Экен бул эме өтө коопсуздуу спорт болгондон кийин чоюлчак болуш керек да кичине. Чоюлбасаң беркиндей оор тыкмаларына да алдырышы мүмкүн, же тепкенде кармап калганда бутуңду сууруй албай калышы мүмкүн. Анан тең салмактуулукту кармаганда дагы аябай таасирин тийгизет. Ошол жагын азыр ошол жагын күчтөп атабыз эми. Эреже эрүрүш бул мен үчүн өзүмдүн бул кандайдыр бирөө мени заставлять этпейт да мындай кыл депчи. Өзүмдүн кызыгуум менен мушташкандан ошол мындай жеңишке жетсең мындай ошонун негизинен өзүң эле эмес бүт жакын адамдарың кубанганы ошо сенин өзүңдүн жеңишиң мененчи ал дагы мындай сүйүнүш десем болот да. Ошо биринчи эле ушу спортко түрткү болуп чет жака чыгарып аткан мен айтып өттүм жана башында эле Насипов Алым деген ошо агам болот, агайым да болот. Ошо биринчи спортко алып келген ошо чет жактарга бизге болушунча аракет кылып чыгарып атат. Анан кийин тренерлерим Тинибек Варслан, Руслан агай деген Руслан Нияз Акынов агайларым ушу эки агайым даярдайт ошо бойго. Эми ошол биз жетпей калган жетишкендикке бизден кийинки муун жетсин деп ошол өзүбүздүн колубуздан келишинче өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүз жетишинче колдоп келе жатабыз. Өкмөт тарабынан эч кандай биз ал жакта мындай неме боло элек, себеби бул ММА
Bayboy Sambo деген бул MMA, бул Bayboy Sambo вид спорт. Көпчүлүккө белгилүү болгондой эле бул олимпийский вид эмес бул спорт. Ошон үчүн өкмөт тарабынан бул жака көп деле эме болбойт. Жеке ошол машыгуучуларды өзүбүз мүмкүнчүлүк кылып, өзүбүз ошол шарт түзүп, ошол жактанга жөнөтүптөбүз. Буюрса келечекте ушу бардык биздин жаш спортсмендер эңсеп келген эле UFC дүйнөлүк лигасына уровенге көтөрүлүш, кыргыздын желегин ошол жакта желбиретиш, Кыргызстанга ошол жактан алтын курду алып келиш. Бардыгыбыздын оюбуз ошол Кыргызстанды таанытуу, Кыргызстан күчтүү балдарын башкалар да билиш керек. Кыргыздар илгертен көчмөн, илгертен көптөгөн согуштарды өткөргөн, тайманбаган калк болобуз. Оюбуз ошол высший лигада жүрүш керек Кыргызстан. Спортко мен байкем спортсмен өзү. Ушул сырга койгон сөздөрдү байкелер менен чогуу тренинг кылып, ушул баасы келип калгам. Анан бул менин максатым. Бул мен акча табайын же деген максатым жок. Мен бул жерде чоң-чоң деген ийгиликтерге жетейин деп келдим. Куда каласа көптөгөн ийгиликтерге жетем. Тарт-тарт моюнду, жакшылап. Жакшы. О, момундай тартпайсың сен эмне муну? Монтпе, муну тартсаң. Вот ас. Эң жакын досум Кубанычта, экөөбүз бир айдан болот спарташым. Экөөбүз эң алгачкы тренировканы чогуу баштаганбыз. Экөөбүздүн анын жеңиши мен жеңишим дегендей. Ал эми бир-бирибизге стимул болуп, бир-бирибизге мындай поддержка берип дегендей. Ошол өзүмдүн командам күчтүү болгондуктан мен дагы ошол көптөгөн жеңиштерге жетип атам. Ошол команданын негизинде да. MMA Nomad'da өткөзүптөбүз. MMA Nomad деген бизде организация бар. Ошону мына Өзгөн шаарында өткөзөбүз. Өзгөн шаарынын стадионунда болот. 10-11 май күнү болот. Коңшулаш мамлекет Өзбекстандан келет. Казакстандан келет, Москвадан келет. Ал бизден өзүбүздөн Өзгөнгө спорт комплекс салынган. Ошол комплекстин ачылышы болуп атат. Ачылышыга MMA Nomad өткөзүптөбүз. Башкы байгеси машине коюптабыз. Аябай жакшы мушкерлер мушташат. Чыныгы профессионал бой өтөт. Ошондой деңгээлде мушкерлер келет коңшулас мамлекеттерден дагы. Мээнет кылыш керек. Талыкпай анан эрк күчтүү болуш керек. Эркин күчтүү болбой турган таштап коюшу мүмкүн да, бир уруш утулганда таштап коюшу мүмкүн. Максат узун койсоң ошо акырына жетесиң да. Спорт болгондон кийин бир күчтүү утат, бул жерге эки адам чыккандан кийин бир күчтүү утат да. Бириси утулат. Ошо эки эле вариант болот да бул жерде. Ошон үчүн бул жерде мээнет кылыш керек да, көп мээнет кылганды сенин мээнетиң эч ким тарта ала албайт да бул жерде. Эч сен башка акчаңа деле башка деле карабайт да. Просто мээнет көбүрөөк кылыш керек. Бардыгын колдон келишинче мээнет кылабыз, калганын бир Алладан да. Башка биз эч нерсе кыла албайбыз.